Ачпайбы? Эмнеге пост? Бул жерде киши жок, ачык. Жынып отурасың аны биякта. Чыгып иштебейсиңерби? Жүрүш керек. А силер азыр монтип турбайсыңар. Ичинде отурганыңарда чоң унаа өтүп кетсе эмне болот? Чектөө киргизиңер беле? Азыр силер баарыңар ичинде отурасыңар, кирип кетсе эмне болот? 8де эмес, эртерээк өзгөртпөйсүңөрбү? Күн тартибин өзгөртүп коюш керек да, мондай погода болуп аткандан кийин 7ге кылып коюш керек. Чыгып алып иштебейсиңерби? Кетип бараткан ар бир машинага профилактикалык иш чара жүргүзбөйсүңөрбү? Ылдамдыкты азайт, тосуш керек да. Туннелдеги балдар эмне тоскон жок анда? Туннелдеги балаң эмне тоскон жок? Кечээ саат 7лерде келгем, 9дарда. Аркада кетесиң, демек, аркада кетесиң. Ал мен жанагы чайкана турбайбы оң жактан, ошол жерде жатып, түндө келгем. Кечээ 7:30, 8дерде туннелден өтүп. Жол эрежесин сактаңыз, байке, макулбу? Ылдамдыкты ашырбаңыз, ылдамдыктан аралыкты сактаңыз. А то сиздер мына чоң унаалар баарыңар бириңер кыласыңар, артыңардан баарын пробканы жаратасыңар, жол кырсыгына өзүңөр себепчи болосуңар. Аралыкты сактап, ылдамдыкты ашырбаңыздар, макулбу? Ийгилик болсун, жолуңуз болсун, бара бериңиз. Зың, байке, жаттан өткөн келем. Күн жолдон 5тен, саат 5тен бери жүргөн бир грейдер байкуш өзү сүйрөп атат, ал эле сопровождение кылып койбойсуңар. Уюштурбайсың жумушту. Погоданын өзгөргөнүн көрдүң, кар жаап атат. Мына могу машинаны карачы, мына 2 күндөн бери жумушка чыга элесиң. Кечээ чыксаң, карачы акыбалын. Сопровождение кылып.